Жастықтар қымбат. Мына ошол эле Андыра айылында бир үйдө 6-7 үй бүлө жашап атат. Эмне кылышыбыз билбей калдык дейт. Участоктун баасы Бишкектен кымбат. Бүт мигрант болуп айла жок кетип атышат. Ошо келин кесет, кайната кайненеси бүт чогу жашап атат. Үрөй учурган бир статистиканы айтып коёюн. Акыркы 1 жылдын ичинде мына 12 келин өзүн өзү асыптыр, суицидке барган. Анын 3-ө өлбөй калган, анын 9-у өлүптүр. Уксуз ичиптир, асын өлүптүр мына. Бир үйдө 6-7 үй бүлө жашагандыктан. Мына андырак абдан мындай кароосуз калып атат. Ошого бир өтө олуттуу көңүл буруп койбосоңор болбойт.